Достор, биз Ош шаарындабыз. Ушул жерде сэндвич жасаган жер бар экен. Не сакыр берүүчү Умар Даданов нанды бартын жерде жатат. Байке, мен билесиз, баары бир ачтыртам азыр ачып барсаңыз. Бул жердин баарын билесиң да. Бүт көгөрүп кеткен. Санитардык абал такыр дал келбейт, туура эмес. Анан, конечно, отравление болот да элдерчи. Этне таракан өлүп жатпайбы? Карачы сетин. Карачы бул. Көрүп атасың? Чычкандар менен тең болгонго. Туугандар болбойт бул жак. Чын. Андан кийин ушуну алып барып магазиндерге сатышат. Лучший в городе дейт туугандар. Лучший в городе дейт ушул сэндвичти, достор. Эмнеден чыккан эт бул вообще? Бул өлгөн малдыкы эмеспи деп атам да менчи. Коштар билбейм. Бул жерде иштеткенге болбойт. Ремонт кылып, анан элге жүзүңөр ачып, арам акча эмес, адал акча менен үй бүлөңүздөрдү багыңыздар. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Достор, биз Ош шаарындабыз. Ушул жерде сэндвич жасаган жер бар экен. Ошол жака келгенбиз. Саламатсызбы? Кандайсыңар? Не сакыр берүүчү Умар Даданов. Что атасыздар? Салат, бахила, чепчиктер барбы? Я. Неге? Барбы, бербейсиңерби эжеке? Салам алейкум. Сиз сол жакшыбы? Что атасыз? Сизде форма жокпу? Я. Кандай дейсиз? Я байке. Байке. Форма жок да? Кимде? Несі? Сіз бе? Жаман, байке, катуу иштептир. Бул жакты тартып көрсөтсөң. Булар теги сэндвичке туугандар сэндвич жасашат экен да, негизичи ушул жерден. Анан азыр бул жерден көргөнүбүз ушинтип эле жатат экен. Баягы эч кандай санитардык мындай абал жок, карасаңыз. Этигил жерде мен тартыштыйна нанды бартын жерде жатат, достор. Анан дагы бир жолу эскерте кетейин, Ош шаарынын ХБК району деп коет ушул жерде. Бул жерде 16-лицей бар экен, ошонун аркасындагы ушул сэндвич жасаган жердебиз. Туугандар, мындай фирма экен бул, сэндвич обжорка дейт. С колбасой дейт. Ушул жерден эле жасап туруп эле чыгарышат экен булар. Ушул жерден даярдап, анан алып чыгышат экен да. Мынакей, жакшылап көрсөтөт. Ушул менин оюмча ушул Ош, Жалал Абад, Баткен ушул жактарга таратышат да. Да, эттерди карачы. Неден еттер буга? На, карачы. Мисалы, ушул чаканы көтөрүп келет, жерге коет. Коюп туруп анан алып келип туруп анан ушунун үстүнө бул жакты көрсөтпөй, ушул жакка коюп коюшат да. Мынакей жанагы сэндвичке салынган эттер экен. С курицей. С курицей экен. Анан дагы бир нерсени кошкомо кетейин. Бул эмне деп койчу эле, үтүк деп койчу эле же. Плойкабы, плойкабы, үтүкпү? Да. Андан кийин ушул. Биягында колбасалар бар экен. Тартсаң да андай. Чын эле мен могу сэндвич жасаган жерге туугандар биринчи жолу келип атам. Чынында. Муну караңыздарчы. Бул деген жанагы нан жапкычтын эле немеси го дейм, үстүнө салып коюшкан. Олар турган. Анан, конечно, отравление болот да элдерчи. Майонези турчу. Биякта ким жооп берет бул жерге? Я байке. Мен жана келдим жардам. Жардамга? Сиздин атыңыз ким? Самат. А бул эжекелерби?
Ой. Хозяйкалары. Кайсынчы? Bilmem ezikeler bilmem ben bugün canıma geldim ha. Айлык аласызбы бул жерде? O aylık günlük bile beret ma. Канча берет? Mına çıkarganına жараша берет. Ошондо чыгарганда бирөөнү канча сомго чыгарасыз? Bilmem şu bilmem ben sen az bugün geldim. Чыгарганга жараша деп атпайсызбы? Канча деп айтышты дейли эле. Жоқ мына канча çıkarsa ошого карап берет да. Примерно канча кетти? Примерно билбейм. Ошо эсептеп берет. Точно билбейм. Биякта эле иштейт турбайсызбы? Көрүнүп эле турбайбы? Жок. Кантип иштеп атканыңызды тура? Жоқ мында да келип иштеп кеткем да мындай. Күнүмдүк иштейт экенсиз да? Күнүмдүк ооба. Жакшы. Форма берсе форма киймекмин. Ушул жерден эле бирок тигилер сизге өзүлөрү форма берип, жаштанкай ушул жерди таза кылса, ошондой иштемек. Форма берсе кийип иштемекмин да. Медицинский книжкаңыз барбы? Сураштуу эле келгенде сураган жокпу? Билбейм ала сураган жок. Хорошо. Бул эжекелер кайерге кетти? Билбейм ала. Эшикке чыгып кетиштиби? Так, туугандар, ушул жерде да перешке кылышып берет дейт. Бекитип коюшкан турбайбы? Эмне бекитип алды? Саламатсызбы? Кандайсыз? Жакшыбы? Эмне соолуңуз? Жакшы. Биягы эмне? Столовый? Ооба, Бул жактыкы. Бул жерде иштегендер, Швеядагылар ушул жерге келеби? Жакшы. Кандай иштеп атасыздар? Жакшы иштеп атасызбы? жакшы эле. Бул жериңиздерди тазараак кармаңыздар эми. Бул жакта иштегендерге жазап берип атсаңыздар. Наоборот, кайра жакшы ушундайлар болгону, чыгып келип бул жерден тамактанып, анан кетип калышат. Биз негизи ар жакка келгенбиз. Бул жакта сэндвич чыгарган жер бар турбайбы? Ошол жерге келгенбиз да. Газ болгондо эмнеге киргизип койдуңуз эле? Газ болгон чыгат. Качан? Бүгүн базар иштебейбиз да. Просто мен заготовка кылып. Ол жер болбойт экен. Карчы. Вообще көрсөтүп койчу мени. Эжеке бияңыздын санитардык абалы такыр дал келбейт, туура эмес. Немеде өзү жакын эле ачтым дейм. Булар өзү берген жок. Караңызчы. Эмне бул? Бул жерде өзү бош неме кылып берген эмес да. Тарчманбыз. Караган нерсе. Анан Анан немеси жок. Шарты жок. Бүт өзүм нерселерин өзүм алып келгем. өзүңүз алып келип, өзүңүз ушул жерди иштетип, жылдырып атасыздар, Эми мен жакында эле ачкам бул жердечи. Анан эми өзүм ремонт кылып немесини кылам эмичи. Канча болду ачкансыз? 2 ай болду ачкам. Али иштекен кылып берген жок, өзүм эле иштейм бuyертачы. Ремонт кыласызбы точно? Ремонт кылам. Булар кылдырып киргизбей. Булар кылдырып берсе эле кылам да менчи. Ошо мен мындайда эгерде мисалы бул жерде иштеп атасыздар да, анан хотя бы тазараак кылып, таза кармаңыздарчы. Ончолук карабызчы. Болит болуп атпайбы бул жердин Мен убакка кылам да мунучу. Өзүңүз деле жашынакай эле эжек экенсиз, таза кармаңыз эже. Хорошо. Мейилиңиз. Ошондой туугандар, азыр бул жерде бул здание экен. Достор. Анан бул жак деген жанагы так ар жагы лицей болуп каткан. Лицейден бул жеринен эшик бар экен бери көздөй өткөнгө. Бул жакты көрсөтпөй? Ушул жерден бери көздөй өткөнгө лицейдин 16-чы лицей экен бул. Анан тетиги эшиктен кирип ушул жерден тамактанса болот экен. Бул жакта швей бар экен. Ошол жактагыдай эжекелер, байкелер келип ушул жерден тамактанышат экен. Анан биринчи этажында жанагы сэндвич бар экен. Биринчи этаждын подвалда экен. Санэпидемстанция, Оштун санэпидемстанциясы. Ушундай жерлерди карап, кичине билбейм эми канчадан бери эле тартып эле келатабыз, айтып эле келатабыз, какшап эле келатабыз да. Ушуларды карап бир таза бир абалга келтирсе жакшы да. Мына эшиктер ушундай экен. Мындан өйдө кеткенде жанагы жер экен, анан ылдый түшкөндө бекитип алышкан турбайбы? Бекитип алышып турду да. Мынакей бул сэндвичтер экен. Ушул сэндвичтер экен. Байке. Мен, Умар. Ачып коңузчу. Мен билесиз, баары бир ачтыртам, ачып атсаңыз.
Ачпасаңыз бары бир аштырып коюштун. Неге? Азыр ачпасаңыз милиция чакырмакмын бул жерге. Эми айттыңыз, эми кантип иштеп атасыңар мындай акыбалда? Эл жейт да бул тамакты, я жеке. Сиз бул жердин хозяйкасызбы? Yok men жерде иштейм. Жолуна иштейсизби? Анан ошентип эле жооп берип эле койбойсузбу анда? Качпай эле же. Yok kaçmaydı oğlum. Кач неме бул жерден зарплата төлөп береби? Ova зарплата алабыз. Медицинский книжкаларыңар жок, Ova biz yakında ilişki gelgenmiz. Макул анда хозяинге чалсаңыз, сүйлөшүп көрөйүн. Alday atmaydı. Чалсаңыз? Telefonu stolumuzda. Берсеңиз номерин жеке. Жок, кандай силер иштеп атасыңар да. Байкелер, караласызбы бул жерлердин баарын акыбал. Эженин телефонун алыш керек. Эже, мына телефонуңуз. Эмнеге антип атасыз билбейм, анда эгерде сиз бул жерде жумушка келип иштеп атсаңыз туурабы? Ошол бул жердин ээсине, хозяинге айтпайсыздарбы? Кичине тазараак кармайлы ушул жерде деп. Акча таап атасыз, туурабы? Үй бүлөңүздү багып атасыз, ушул жерден тапкан акча менен. Мындай тапкандар элдин баардыгына чыгат да фалан жок жерде ушундай жерде иштеп атат экен деп мындай акыбалыбыз турут Ушуну айтышыңыздар керек да. Чалыңызчы сүйлөшүп көрөйүн. Ол жерлерди көрсөтчү. Ысык сууну эмне кыласыңар? Суну билбейм да. Билбейсизби? Кепкаңызды аябай ылдый басып алып турсуз го, Кепкасын ылдый басып алып. Албай атабы, Бексултан деген байке экен, ушул жердин ээси. Анан азыр чалып көрүп атабыз да. Бул суларды эмне колдоносуңар? Ne olmamanızı? Кайсыга? Эмнени буларды парга коесуңарбы? Шиштиш үчүн, Жооп бере албайт. Сураныч. 0778 дейсизби? Бексултан дейсизби? Бексултан, Хорошо. Процессти айтып берсеңиз, ошондо бул жерден чыгып туруп, анан бул жакка коесуңар, Atmasanız gibi ayıptırın. Айтыңыз. Айтыңыз. Жасайбыз, бул жерде парга кичине тындырабыз. Бул жерде тындырып парга салабыз, паргадан анан духовкага. Биринчи алдагы камераларды жасай электе ошонтип шиштеткенсиңер да, Парга салабыз, паргадан даяр болгондо духовкага салабыз. Анан бул жактан баары упаковать этесизби? Ал жакта жасалып упаковка. Хорошо. Бул жериңер болбойт, жабыл кыласыздар. Көрсөтчү. Тартыр. Урматтуу көрүүчү, эгерде сиз Москвадан мекенибизге жүк ташууну каалап жатсаңыз, менден сизге жакшы сунуш. Зайырбек Маматкаримов жана анын командасы бул тармакта 10 жылдан ашык элдин аманатын жеткирүү менен алектенишет. Сиздин жүгүңүздү Москванын кайсыл жеринен болсо да алып кетип, ошол эле жүктү мекенибиздин 7 областына жеткирип беришет. Москвадагы дареги Перовская шоссе 9, строение 7. Бишкек шаарындагы дареги Профсоюзный 38/2. Байланыш үчүн +7 926 788 70 70 +7 929 624 63 64. Достор, эң кызыктуу нерсеси бул жердин баары тең плесень да. Бүт көгөрүп кеткен. Мусор, сэндвичтин наны, эти жерлерди жакынап көрсөтчү. Або, колбасаны каяктан аласыңар? Колбасаны. Кайсыл жактан аласыздар? Билбейсизби?
О, адал ғой? Адал емес қой деймін ол? Жаңа еш нәрсесі жоқ тұрмаймын сыртында. Қараңыздаршы, достар. Мұның қандай тоңып қалғанын. Қаршы. Туғандар жаңа сэндвич жеп ойлы болғаншы. Мұндай ақылдан сэндвичтер. Достар, бұл жерінен ар жағынан мусор чөткен да. Ошондочу тегіне. Бұл жақта тамеки, кириешкин емес қабықтар жүрөт тегіне. Чайдың ар жақтан мусор сияқты қылып, ырғыт өршеткен да. Анан келіп тұрып, мынаке бол нандардың үстіне чөтті. Бұл жерде цех деп айтуға болбойт, достар. Мындай манай түшүп турган малы. Анткени бұл жерде канча деген жерлердің барына поставка кылат, канча деген кичинекей балдарыбыз жейт, биздин элибиз жейт. Кечке ушинтип жүрө беребизби туугандар? Кичине мындай жакшыраак бир нерсеге келсек жакшы болмокчу. Сөз деле жок. Достар, бұл жерде да омыртқалары да басып кеттір да ошондо. Оның ичинин барын эгерде азыр пленканы ала турган болсок, таракандар азыр курт кумурсканын баарынан чыгат да. Азыр сетил жерден фокус менен карасак, алдында чуркап жүрөт. Мына аркасын карчы. Бул жерде цех деп айтууга болбойт да туугандар. Сөз жок чын. Канча деген ооруларга ушул жердегилер себепкер болуп атат, достор. Эң башкысы жанагы таң калтыргандагы нерсе, достор, эң башкысы бул эттер да. Оны жакыныраак тартып эле кармай берейинчи, мынчы. Жакыныраак тартып эле көрсөтсөм, азыр мусор кырып салабыз. Караңыздарчы муну. Муну жаңы говядина деп кана бирөөсү кезилген бар бекен. Говядина деп ушуну алат дагы салат. Мындай сонун упаковкада алып барып берет да. Бул колбасасын, бул колбасаңарды мен күмөммүн. Бул деген адал экенинечи. Тууган. Ошону айтып атам, көрсөчү. Монуңарга точно күмөммүн мен. Кантип иштеп атасыңар бул жерде? Андан көрө иштебейли болчу. Силер деген элге себепкер болуп атпайсыңарбы? Жактан эгерде бирөө отравление болуп туруп, Кудай сактасын, барып туруп өлүп калса, сиз себепкер болуп каласыз ошогочу. Түшүнүп атасызбы? Андан көрө жабылып калсын бул жерде. Либо ремонт кылып туруп андан кийин кайра иштеткиле дегиле. Буну караңызчы, буну кептесин эми. Муну элементтерин жерге коюп алып келген да боякачы. Анан үстүнө коёт бул эттердин баарын. Бул эмнеден чыккан эт бул вообще? Өлгөн малдыкы эмеспи деп атам да менчи. Точно билбейм, мен бүгүн келгем да. Анткени момундай ушундай болуп деңизде сакталып турган эттер, туугандар. Билбейм, бул замороженный экен да. Анан жанагы арам өлгөн малдын мертвечинанын эти болушу мүмкүн булар деген. Мына ушинтип жана температурасы сакталбай, ушундай жерлерде тура берет, а бирок тигил маркировкасында бүт барын жазышат. Ушунча температурада сакташ керек деп, эмне үчүн антип жазышат? Анткени сиз алып жегенде дамдуураак сезилиш керек, достор. Азыр бунун аркасындагы көрөлү да, кандай экенин, эмненин баары бар экенин, достор. Бул жерден өмүрү ремонт болгон эмес, бул жак тети курттарды карачы. Этне таракан өлүп жатпайбы? Аркасында тети таракандар турбайбы мына. Кийин карачы тетин. Чочуп кеттим просточу көргөндөчү жаңы эле. Тигини ачайын деп аткам да менчи, тети линолеумду. Ачайын деп аткан тигилерди көрүп калып атпайм, биликтеген таракандар экен. Аябай жиркенем да ушундай балардачы. Карачы буну. Карачы ичин. Көрүп атасың? Карачы. Булар мышк менен чычкандар менен тең болуп калган го булар чоңойөр. Тетигилер тарсаң.
Болбойт не? Тугандар болбойт бул жак. Чын. Андан кийин ушуну алып барып магазиндерге сатышат. Тугандар ошол Нисахырда канча жылдан бери жүрсөм мен мончалык чоң тараканды көрө элек болчумун, достор. Азыр чочуп кеттим тетигин көрүпчү. Датаны ушинтип коюшат экен да мен. Фотора. На 06-05-24 дейт бүгүн. 28 апрелде. Жо эмне булар майдын 6-сын коюп атышат. Майдын 6-сын эми чыгарып атышат. Силер майдын 6-сын эми чыгарып атасыңарбы? Майдын 6-сына коюп атасыңар датаны. Бүгүн келдим дедим да сизге. Сиз эмнени билесиз байке? Баарын эле билбейм дейсиз. Аны мен баспайм да. 06-да турат. Майдын 6-сында турат. Достор, бир нерсени мен замечать эттим азыр. Бул тазалыктан акчасын аябдагы келип туруп, ана мына бол камералардан акчасын аябайт. Аке. Кымбат камераларды коюп коюшат, ушинтипчи. Баягы голосунан бери, эмнени сүйлөп атканынан бери жаздырып турат булар. Азыр да бизди көрүп атат болуш керек. Жана прямой трансляция менен онлайн менен. Бул жердин аты ким деди? Бексултан деди, Нурсултан деди. Негизи эле ушул жердин хозяинына кайрылым. Бул жерде иштеткенге болбойт. Бул жерде жаап, андан көрө ремонт кылып, анан элге жүзүңөр ачык, арам акча эмес, адал акча менен үй бүлөңүздөрдү багыңыздар. Нурс келсең, с курицей дейт мына. С колбаской дейт. Так, с колбаской бияында да башкачасы бар экен. Лучший в городе дейт, тугандар. Лучший в городе дейт, ушул сөйгүчтө достор. Лучший в городе. 100% натуральный продукция дейт. Бул жагында да 100% адалды алыптыр. Товар тастыкталган дейт, адал дейт. Буну кайсыл адал индустрия өйрөт атат ушуларгачы. Мен ошо такыр ишенбей күмөнмүн да ошолорго. Жаман. Ушул адалды бергендерге. Бул жана халал дейт. Кыргызстан халал индустриясы дейт, достор. Өнүктүрүүчү борбору дейт. Кыргызстан халал индустрия өнүктүрүүчү борбору дейт. Произведено в Кыргызстане дейт. Кебаб экен. Так, бул жагында да адал. Бул с колбаской. Та бирөөсү бар болуш керек, баарын эле коюп турубуз. Тугандар, бул продукция адал болуп эсептелинбейт эч качан. Көрсөтүп койдуңар. Камерасы, достор, ушул жерде экен. Анан келип туруп, анан анткени тияктан бери көздө объектив тартпай калышы мүмкүн да, анткени бул жакты эле тартып, бул жагында дагы бир камера бар экен. 2 камера. Силерди камера менен карап турбайбы, эмне кылып атканыңарды? Иштебейсиңби дейт да, чалып. Эмне азыр айтпай атат? Бул жакта да бар экен. Ошол туган жана өзүңөрдүн камераңарды эле тазалап алсаңар жакшы болмок. Бул жерде элге тамак жасап бергенге такыр болбойт. Такыр болбойт. Элди орутканга себепкер болуп атпайсыңарбы, мен айтпадымбы сиздергечи? Бул жерлердин баарын карагылачы муну деген такыр. Жабыш керек жакты. Непонятный немелер, бул оңкене, жанагы кетчуп, майонездер тиякта турат. Каяктан келген билбейсиң. Турат. Бүгүн келдим. Бүгүн келсеңиз ошол. Бүгүн келсеңиз биз да бүгүн келдик. Бул жерде техника безопасности деген нерсе да сакталган жок. Өрт чыгып кетиши мүмкүн. Тетил жерде кантип элдерге бересиңер тамакты билбейм. Каршы эмес. Тып барат. Байкап калдым да. Упаковка болгондо мындай болот экен мына. С колбаской. Мына возврат болуп келген окшойт буларчы. Бул жакта турат. Эчин тартып көрөлүбү? Эчин ачып көрбөйлү. Бул
Ошо возврат болгондорбу? Суроо өтпөй эле бул жерден жазалып атканда эле суроо өткөн силердики. Ошо жазалып баштаганда эле болбойт жазагангачы силерге. Суроо өткөндөр алып келип ошондо көрүп калдым. Негизи болбойт бул жерден жазган. Тетигинде карачы буну. Карасаң. Окей. Жанагы мен сиздерге көрсөткөн колбасаны кошкон, мен сиздерге көрсөткөн бадыраңды кошкон да. Анан барып туруп жанагы студенттер жейт, биздин инилерибиз, байкелерибиз, эже карындаштарыбыз жейт. Чын эге мындай ар бир ишкер негизи өзүнүн элин ойлосо жакшы болмок да. Туугандар ушундай экен, жанагы да бир жолу кайталап кетейин, биз Ош шаарындабыз, ушул ХБК району 16-лицейдин жанындагы швейный цехтин подвалы экен. Ошондой баягыдай эле өз паңыңыздарды өзүңүздөр бересиздер.